Менде башка адам бар, кандай түшүнбөйсүң? Ал мени сүйөт, мен да аны сүйөм. Сен аша чаап кеткен жоксуңбу? Кое берчи, татам, колумду. Эмне болду, байке? Тынччылыкпы, эмне болуп атты? Байке, суранам, жардам берип коюңузчу. Кое бериңизчи деп, байке. Сөзгө түшүнөсүң, участок барганда сүйлөшөбүз атам. Биз келген адрес боюнча милиция кызматкери эсин жоготкон абалда табылды. Тезирээк опергруппа жөнөткүлө. Туура, ушул эле жетишпей атты эле бизге. Кайсы максаты менен кол бутумду байлап алып баратасың сен? Мен сага айттым го, жөн эле сүйлөшөбүз деп. Кылмышкер өзүңөргө белгилүү болгондой, Арис деген жигит экен. Ал силердин Элиза кызыңар менен мамилеси бар экен. Кылыктаган мүнөзүмдү мага арнап, өмүрлүк жарым болууга макулдугуңду берчи. Менимче, бул кызды катуу сүйгөн. Кыз мунун сүйүүсүн четке каккан. Анан ушундай жол менен өз максатына жетип алат. Она показала жест о помощи. Эй, жигит! Эй, жигит, токтосоң! Эй, токто деп, эй! Токто! Сен баары бир милиция кармайт, сен ошону түшүнүп атасыңбы? Кармамак түгөн ат салсын, мага баары бир. Уктуңбу, мага баары бир. Сен меники болосуң же эч кимдики болбосуң. Белгиленген дарек боюнча келдик. Арис аттуу жаран жок, кыз дагы жок бул жерде. Шаарга кирген, чыккан көчөлөрдүн баарын тостула. Элиза, жан, мен сени сүйөм. А мен сени сүйбөйм.